Елге эмне керек? Каналы таза болуш керек, сапаттуу үйрөн керек, анан күйүүчү май керек тракторлорунучу. Нурбек мырза, сиз да угуп отуруңуз, күлбөй. Кодбек Айылчевич, мына биз депутаттар көтөргөндөн кийин гана мына антимонопольный комитет текшере баштады, тиги бааларын түшүрөбүз деп аракеттене баштады. Азыр Казакстан менен Кыргызстандын айырмасы баасын, күйүүчү майдын баасы 12-13 сом болуп атат. Бул нонсенс. Ошону айтып коюңузчу, кандай чара көрүлүп атат ушул антимонополиянын башчысы жооп берет. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, Сабиров. Бул маселе боюнча эми Казакстанда арзан болуп атканы сиздер жакшы билесиңер. Казакстан өкмөт тарабынан экспортный пошлина деген бар, бир тоннага $160 ошол экспортный пошлина төлөш керек. Аны ошол кошкондо мисалы бир литрине бир 10 сомдун тегерегинде кошулуп калат да, поэтому азыр ал жерден чыкпай атат. Ну азыркы учурда ошол тийиштүү министрликтер менен Минэкономика, ККП менен ошол өкмөт аралык мондай сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Сиздин жүрүрный вариантыңызда эми мындай, могу жерде Панкратов болгондо жакшы болмок. ЕСке бир ЕСте жашап атабыз азырчы, ошого киргенбиз. Анан кийин биздин жана переработка, горнорудная промышленность, переработка десек экспортный пошлина киргиз албайбыз деп аны айтасыңар. Азыр болсо казактар экспортный пошлинасы бар деп айтып атасыңар. Эми ЕСте иштегенде бир таможенный пространствода иштеп атканда, бир экономическое пространствода иштеп атканда биздин кызыкчылыкты коруш керек да. Ким жооп берет? Саламатсыздарбы, Минэкономикадан Алыбаев Автандил. Таможенная пошлина бул биз ЕС аралыгында нулевой ставка менен иштейбиз, ошондуктан ортосунда андай таможенная пошлина болбош керек. Экспортный пошлина деп азыр угатпайсыңар тиги айткан. Ал эмнеси? $160 деп атат. Жок, бизден жок, Кыргызстан тараптан, Казакстан тарап төлөйт экенбиз. Казакстан тараптан да качат да бул жерден. Анда Кубатбек Айылчевич, сиз жооп бериңиз ушул маселе боюнча. Бул боюнча маалымат сизге берели, биз иштеп атабыз, бирок сиз айткандай Казакстан менен тегегенге мүмкүнчүлүк жок. Ошол разницаны түшүрүү боюнча ГСМдин бензинге биз түшүргөнгө мүмкүнчүлүк бар, биз аны иштеп атабыз, бирок дизелдик топливого бүгүнкү күндө Казакстандан сыртка чыгарууга запрет коюп койгон. Ошондуктан биз ал дизель боюнча ал иштеп алып барганга мүмкүнчүлүк жок болуп атат азыр. 10 секунд. Жеңиш Парпиевич ал иштеп алып барып атат, вице премьер министр. Унун үстүнөн иш жүрүп атат. Теңелбай атабыз деп атасыз, анда равноправие жок экен да союзда, э? Ошондой түшүнсө болобу? Аны айта албайм, равноправие жок деп, бирок бирок ошондой жооп берип атпайсызбы азыр? Мен тең келе албай атабыз деп атасыз. Алмазбек Сатиевич, мен айтып атам, Казакстан бүгүнкү күндө дизелдик топливону сыртка чыгарганга өзүнүн ич рыногунан жазгы талаш терине дайыма эле ошондой иш алып барышы. Мен сизге параллель алып келип атпаймынбы? Жана руданы алып чыгып кетишип атып